Биз көрбөгөнүбүз калган жок да. Согуштун ошондой кылбаганыбыз калган жок. Кудай андай эме, ал согушту Кудай бербесин. Машак дедик, эзек деген, жер сыпырып жүрүп өстүк деп. Кудай аны бербесин. Ал согуш жылдарда көрбөгөндү көрдүк. Токучуга жалбырак тердик малга. Албаганыбыз, кылбаганыбыз калган жок. Муз тагып, сууну ээртип ичтик. Анан согуш далайды кылбадыбы. Кудай аны Кудай бербесин, элге, журтка тынччылык берсин. Чабан болуп жүрдүм. Андан кийин кайда, согуш кезинде жер арык чаап жүрдүк дагы. Тиги могул эме жолго деле келдик го, могу эмне эле, могу Бишкектен бери чыккан жолго кой бакканбыз. Ак кой багып жүрдүк. Кой эле багып жүрдүк. Андан кийин мал баккан жок, малга чыккан жокмун. Жаш балалуу болуп калдым, улам төрөп. Карындашы бар, эң кичүү иниси жүрөгүнөн приступ болуп кайтыш болуп калган. 26 небереси бар, 10, 11 чөбөрөсү бар. Азыр апам 106да.